Болду, мындайын кол чаппайсыңарбы? Мен өзү тергөөчү болуп иштейм. Азыр баарыңыздар көрүп атасыздар, билип атасыздар, Кыргызстанда ушундай кырдаал курч, кылмышкерлерди алып келип камап атабыз. Баарыңыздар көрүп атасыздар, сот болуп атат. Азыр анын үстүнө кылмышкерге катуу сүйлөгөнгө болбой калды, туугандар. Аларга вообще мындай зордук зомбулук кылганга болбой калды. Наоборот, биздин үстүбүздөн жанагы МПО деген нерсе келип, биздин үстүнө кылмыш ишин козгоп, бизге кыйын болуп калып атат. Ошондуктан бүгүндөн баштап биз тергөөнү ыр аркылуу жүргүзөбүз атабыз. Кылмышкерлер бул жака ырдап келет, биз ыр менен жооп беребиз. Мында так ушундай болот. Кайда кеттиң, жардамчым? Кайдан издеп табамын? Чындыгында мен бүгүн тергөө ишин баштаймын. Менин жардамчым, ой, кайда кеттиң сен? Эй, кайда жүрдүң сен? Кайда жүрдүң сен? Сен, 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 иштен аламын. Ой, мындай кылбагын. Кечирип кой, урушпайт деп ойлодум. Угуп алып чачырады ойлорум. Кечирип кой, кечирип кой, тергөөчү. Кел, жиребей, кел мындай. Аткар давай айтканды, тергөө ишин баштадык, чакыр давай Ашаны, Ашаны. Сотко, сотко келгиле, сотко келгиле. Все думают, я совсем сошел с ума. Байлык жок менде, бийлик жок, элдер кызыккан. Чыга албай келем чийдирип койгон сызыктан. Байлыгың деле, бийлигиң деле курсунчу. Күнөөлүү болуп, баш ийип, минтип олтурам. Эй! Өттү күндөр кубалашкан өкөлөп. Жытын искеп үйүң толгон күндөрдү. Эми минтип төрт тарабың курчалып, алгамакта жалгыз калдың сен өзүң. Алгамакта жалгыз калдың сен өзүң, ий, жалгыз калдың сен өзүң. Болушум ушул болсо, не кыл дейсиң? Сырымды сен билбейсиң. Бул күн да өтөр кетер. Эй, ал эмне жүрөт, ой, бул эмне жүрөт деген сөздү карапайым элден көп угам. Ой, мейли, чыдайын, баары камалды, бүт эле кирет, бүт эле кирет, соттон кабар жок. Түшүндүрүп кантип айтам айтылгыс арман, айта албайм арман, түшүнбөйсүң, билем аны, сен үчүн жалган, эл үчүн жалган, жегенин да жебегенин баарын камадым, баарын камадым. Чындап корккон бир кишиден, шефке бир тууган, эй, шефке бир тууган. Чечилгис арман, айтылгыс арман. Бир жигит жолум тороду бастырбай. Келатат сизге эч кимге айттырбай. Ким экенини такыр билбедим. жерден колуңузда жүргөн бир нерсең камерага түшүп калыпсыз. Айтыңызчы, азыр ошол пакет кайда экен? Айтпадымбы жок деп пакетим, карап турган канча жоокерим, жардам берип койгом кичине, ашакемдин ичип жүргөн дары дармегин. Эй! Ашыкпа, кийин сот болот, эй! Алтынчы күнү кечинде. Токтосо, токтоп койсо мындай. Эмне болду? Азырчы Исхак Разаковтой жок, Эрманастай жок, эл деп иштеген, жер деп иштеген. 6 миллион элин тыңдап бага албасаң, алтындарын урпактарга сактабаса, чачылганды кайра курап журт кылбаса, Андай жигит мырзасы эмес кыргызымдын. Андай жигит мырзасы эмес кыргызымдын. Чоң рахмат. Чоң рахмат, рахмат, туугандар. Мындай, менин балдарымдын бир аз өзгөчөлүктөрү бар, ушул жөнүндө айткым келип атат. Азыр сиздер акырында көргөн сатираны мен жазган эмесмин. Аны мынабу Талас Кашкариев деген бир бас мына ошо кичинекей жазган. Өтө таланттуу, өтө таланттуу. Мына ушундай балам чоңоюп келатат. Сиздер кол чабыңыздар ушул балама болсун. Кудай буюрса, кудай буюрса, сиздер ушинтип колдоп турсаңыздар, балдар сатираларды жаза бермекчи, концерттерди кое бермекчи. Бир гана сиздерден сураныч, келип ушундай колдоп турсаңыздар.